Бізді көрсөң қачпағың, албайбыз от жақалап. Ақылың жетсе егер, тауып алсаң тапалап. Тапалап, тапалап. Тап-тап, тарап-тап, тарап-тап, ту-тап-тап, тарап, тапқан тапалап. Арбаңыздар, ассаламу алейкум, урматтуу сүйүктүү телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда тапкан тапалак көрсөтүүсү өзгөчө суроолор боюнча бүгүн биз Ош шаарындагы кыргыз өзбек университетинен буюрса көрсөтүүбүздү баштадык. Саламатсыңарбы татынакай сулуу кыздар, кандайсыңар? Жакшы. Жакшы. Кандайсыңар? Бакыт болот а бизге, качып кетпейсиңер э. Аябай маданияттуу, өтө билимдүү тарбия көргөн кыздар деп ойлойм. Атыңар? Айдай. Айдай. Күләсель. Кесибиңер? Мугалим. Мугалим болосуңар буюрса. Азыр канчанчы курс? 4-нчү курс. 4-нчү курс. Дайындап калсыңар, э? Бакалаврбы? Ооба. Бисмилла. Мугалим. Жеке, жеке. Айттыңыз же, бул эмне? Кантира, не дейт? Атчан дейби? Атчан эсектин үстүндөгү адамдын кандай абалда жана кандай окуяда каза болгонун эсектин эмнесинен байкап билсе болот дейт. Ушундай экен да? Бизде эстелик барбы атчан? Негизи көргөнсүңөр да, манастын эстелигин көргөнсүңөрбү? Атчан. Дагы чоң чоң баатырлардын атчан эстеликтери бар. Ошол эстеликтин кайсыл бир жеринен ошол адамдын кандай абалда мисалы жарадар болуп, же болбосо согуш талаасында өлгөн жана өз ажалы менен өлгөн деген белгилерин бир эле нерседен байкаса болот экен да. Эмнесинен байкаса болушу мүмкүн? Аттан да. Аттан билинди ага. Бул мол скульптурлар бар го, ошол эстелик жасагандардын өзүнүн жанагы жазылбаган закон экен да. Бирок өздөрү билишет экен негизи. Бир эле жерин өзгөрткөн болсо чыгат экен да. Ал адам ошол баатыр согуш талаасында курман болгонбу, же ошол жерде жарадар болуп үйүнө келип курман болгонбу, же өз ажалы менен өлгөнбү деген маселелер билинет экен. Эмнесинен билиниши мүмкүн? Мынакей логика иштетип көрбөйлүбү? Элестеттиң да могу атчан эстеликтерди. Эчке, эчке. Жок, билбекенбиз. Өзүңүздүн мүчөл жылыңызды билесизби? Эмне мүчөл жылыңыз? Коен. Коен. Быйыл кайсыл жаныбардын мүчөл жылы? Эми болобу же? Жок, быйылкы 2019. Эми болсо керек, тоңузбу? Эмдиги жылы кайсыл жаныбардын мүчөл жылы болуш керек? А негизги бериле турган суроо мындай. Ошол 12 жаныбардын аттарын мисалы өзүңүздөн баштап, коёндон баштап айтып бере аласызбы деген? Коён майданда токтодуга? Жок, эми 2-3 жаш эле ылдыйга чейин барып токтоп калабы экенсиз? Өйдөдөгү толук билбейт экенсиз. Рахмат жаңы сиздерге. Жакшы тилек айтпаңыз. Кыргызстандыктарга урматтуу студенттер, кыргызстандыктар. Биз күлүп алып андан кийин айтат экенбиз. Рахмат жаңы кыздар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам деп койбойсузбу? Ассаламу алейкум. Бул кыз менимче сүйлөбөйт окшойт го. Дагы ким бар өзүкүлөрдөн? Ассаламу алейкум, саламатсыңарбы? Ассаламу алейкум. Атыңыз ким? Динара. Динара. Муниса. Муниса. Мен бир суроо берем, сиз туура жооп тапсаңыз мен акчалай белек берем, түшүнүктүү? Бир суроону тандаңыз. Опа. Бисмилла. Бу кофеби? Да. Бу мамлекетте? Же барку кызматтагы мамлекеттик кызматтер. Бир гана колдонот экен. Жана көк жынса кийсе болбойт экен. Кайсыл мамлекетте болушу мүмкүн? Түшүнмадым. Бу мамлекетте интернетти катта давлаттагылар гана иштетет экен. Ооба. Түшүнүктүбү? Көк жынса кийсе болмас экен. Көк жынса кийсе болмас экен.
Савол. Қайсы мамлакат? Қайсы мамлакат? Америка мас. Америка мас. Қап Лондон мас. Швейцария мас. Я помню, кеткен кенен демократия. Шотландия? Я. Қайсы мамлакат? Индия. Уяқта көк жинсы жоқ өзі. Интернеттің өзі дағдылы жоқ болса керек. Аз қолдың. Ой. Бізде бар, мысалы, интернет қолдана ұста, бар ұзда тұра. Да, бар. Көк жинса кез. Запрет жоқ. Жоқ. Емі қайсы мамлекетте ұшыл интернетті бір ғана жоқ орқы қызматтағылар іштет еткен, анан көк жинса кесе ол бөйткен. Ой, ечем қызма керек емі. Яхшы тілек айтып қойылды? Көршілерге. Ну, хамаге омат, оқышларыге, ішлеріге, кісілерге я. Копиямызды оқымасын. Рахмат. Ассаламу алейкум. Атың кім? Қазек. Қазек, қанша кісі оқисың? Төрт. Кім боласың жаңағында? Жаңағында. Ата. Ата. Ата боласың, а, біріншісі. Бұйырса, кесігің бойынша ше? Англиски. Англиски. Мындай сұрақ екен, бұл мемлекетте интернетті бір ғана жоғарғы қызматтағы мемлекет қызметкерлері іштет еткен, анан көк жинса кигені тыю салынған екен. Бұл мемлекет қайсыл мемлекет болушы мүмкін деген сұрақ. Түсінікті? Қытай. Жақындашты. Америка. Жақ. Корея. Жақындашты. Түштік Корея. Түндік Корея. Қайсысы? Түштік Корея. Оу, пакамдан стай деген жерде бе? Білбей? Білбей, бір өзің танда да. Түндік бұна. Қайсына тоқталдың? Түштік ба? Бір өзің тоқталды. Өзі түштікке тоқталдың да? Түштік Кореяда сен ойымша интернетті бір ғана жоғарғы мамлекетті қызматкерлер іштетеді, анан көк жинса кигені болбайды. Өшінді бойда. Жоқ. Ошонда тоқталсаң бір өзіңді? Тоқталдым. Тоқталдым. Өте жақындаштың да бірақ жауап тұра алмай қалды да. Жақсы тілек айтып қой көршілерге. Барыңыздар, аман болыңыздар, ошады. Рахмат. Уақытылы болыңыздар. Сен жинда ата боласың бұйырса. Азамат, үйленіш керек көрі. Апа жоқ болып отыр. Рахмат. Қандайсың көп? Сақ қой, қаш кетпейсің, а? Атың кім? Айзерек. Айзерек, кесігің бойынша кім боласың? Тілші. Қырғыз тілші. Қырғыз тілші, а? Мындай сұрақ екен. Сондай мемлекет бар екен, ал мемлекетте интернетте бір ғана жоғарғы мемлекеттік қызметкерлер ғана қолдана алады екен. Мүмкіншілігі бар екен да. Екеуіңізге ұқсаған жөнекей адамдарға интернет қолданған мүмкіншілік жоқ екен. Жана көк жинса кисе болбайт екен. Сұрақ. Қайсы мемлекетте сондай болуы мүмкін? Білбейт кім? Әрекет қылшы. Білмейді кім. Айтып көрші бір екі варианттан. Айта алмаймын. Кешіріңіз. Кешіріңіз. Ассаламу алейкум. Кім ассалам? Атыңыз кім? Сарундас. Кешігіңіз? Спец. Англиски. Англиски. Қаншаншы курс? Бірінші курс. Бірінші курс. Сұра. Бұл мемлекетте интернетті жоғарғы қызматтағы мемлекеттік қызметкерлер ғана қолдана алады екен. Интернетті. Екеуіңізге ұқсас адамдарға мүмкіншілік жоқ екен. Жана көк жинса кисе болбайды екен. Сұрақ, қайсы мемлекет болушы мүмкін? Хиндистан болса керек? Жоқ. Неме? Басқа тілге қайтара аласыз? Интернетті екеуіңізге ұқсаған адамдар қолдана алмайды. Көк жинса кисе болбайды. Вариантлар бар ма? Өзбекстан. Йо. Өзбекстан ма? Жинсы киямысың? Жинсы киет. Интернет қолданады. Интернет қолданады. Шымали Корея. Шымали Корея. Орысшасы қандай болады? Шымали Кореяның орысшасы ма? Нижний Корея. Нижний Корея. Южный Корея. Сіз ойыңызша? Мен ойымша. Южный ба? Ше северный ба? Йо. Корея, да? Корея, да? Ошон кайсынысы? Южный ба, северный ба? Түндүк же түштүк? Шымалисты да? Айрыма бар да экондо? Южный, да? Бирөөсүндө адамдар өтө кеңири жүрөт, а? Бирөөсүнөн кысай чыккан. Корея. Кайсынысы? Южный Корея.
Средний был, да? Южный Корея была. Северный или Южный был? Южный Корея. Очень там, да? Нужный, да. Экон, айрмас милесим, южный мен, северный. А шимали джаноби болады, өзбектері, да? Ошондо, кайсызда токтолдук. Южный, северный. Северный. Токтайым, мен сага акчалай белек берем. Жоопту ар аңгана таптык. Түндүк Кореяда ушундай мүмкүнчүлүктөр жок экен. Бир гана жогорку мамлекеттик кызматкерлер гана интернет колдонот экен жана көк джинса кийгени чектөө бар экен. Бирөөсүндө акчалай белек бар. Тапкан тапалак. Түшүнүктүү? Исим эле. Ал. Опа. Ура. Мына 200 сом. Муну сап койсуң ордуна. Кана. Оп. Жакшы сөз айтып болсун. Теле көрчүлөрдү. Университетте хаммага омат өзбекстандыктар перевод кылсын. Шондой. Салмас бежке. Токтоңуз эми. Атыңыз ким ба? Шахназа. А. Эмне боюнча сабак бересиз негизи? Англис тили. А, англис тили. Бир суроо сизге. Мен жардам берем кичине. Бир гана ошол англис тилинен бересизби же куратор дагы болуп иштейсизби? Бар да, бир группаңыз. Сөзсүз. Мүчөл жылдарга таандык жаныбарлардын аттарын бир баштан аягына чейин аттап бериңиздер. Мисалы сиздин мүчөл жылыңыз? Ай, уй. Уй. Эмек башынан чыкканан баштап. Уйдан улдыйга карап. Чыккан уй, потом анан жолборс. Жолборстон кийин точно билбейм бирок. Аракет кылынчы. Так, коён, маймыл. Чыккан. Уй. Уй. Жолборс. Жолборс. Туура эле келип атабыз. Ау, анан кийинкилерин мындай по порядку билбейм чындап айтсамчы. Аракет кылып көрбөйсүзбү? 87, 88 жылкы бар ошондо. Билбейм. Кыйын э? По порядку эмес мындай. Айта берип. Айта бересиз бирок. Аралаш. Катарынан эмес э? Катарынан эмес, бирок аралаш. Таппай калдык ушунда. Ушундай болуп калат. Жакшы, тилек сөз айтып коюңузчу көрүшүлөргө. Ушул өлкөбүздө ар дайым тынчтык, амандык болсун. Коомубуз таза болсун. Силердин да ишиңерге ийгилик, баарыбыздын да ишибизге ийгилик, бүт бүлөлөрүбүздө тынчтык, амандык болсун. Жакшы окутуп атасызбы? Кең келечек каалайм баарыбызга. Окуучубуз жакшы. Жакшы. Рахмат чоң. Рахмат. Кандайсыз? Мүчөл жылыңыз кайсыл сиздин? Балык. Балык. Атыңыз? Гүлмайрам. Эми ошол балыктан баштап ылдыйга карап айтып бере аласызбы мүчөл жылдардын жаныбарларды? Мүчөл жылдар. Мисалы өзүңүздүкү балык экен э? Балык. Эми кааласаңыз балыктан ылдыйга карап айтың, кааласаңыз өтөгө карап айтың, бирок 12 жаныбарды айтып берип. Катарын билбейм да. Ошол ошо эмне болуп атат да, катар менен ачык болуп атат да. Балык. Балыктан кийинче калдык. Жаңы саламатсызбы? Мүчөл жылыңыз эмне? Балык. Балык. Ошол мүчөл жылдардагы жаныбарлар барго, өзүңүз балыктан баштап кааласаңыз ылдыйга, кааласаңыз өйдөгө карап катары менен айтып берип коюшуңуз керек. Жылдыз төрөлөрдүбү? Жок, жылдыз эмес, мүчөл жылдардагы жаныбарлар барго, сизге балык болуп атат. Сизден ылдыйда бир жаш кичүүлөр канча жылдыктар болуп калат? 2001. 2001-лер. 2001-лер кайсы жыл ушул ылдыйга карап кетерсиз да. Калсаңыз өйдөгө карап айтың. Балык баштадык мына өзүңүздөн. Кой бар. Кой бар. Уй бар деп айтып кетерсиз. Ошо. Катарын айтып бере аласызбы өзүңүздөн ылдыйга карап? Точно билбейт экем. Билбесе. Балык майдан эле. Сиз ган майдан балык болуп. Мүчөл жылдарды буюрса айтып берем, аракет кылам деген кыз. Өзүңүздүн мүчөл жылыңыз? Өзүм мүчөл жылым жылан. Жылан. 2001 жыл. Кааласаңыз ошол жыландан баштап, кааласаңыз өйдөдөн карап, чычкандан баштап түшүп келиң, кааласаңыз аркага айтың. Негизи мага катары менен айтып беришиңиз керек, түшүнүктү? Чычкан, жолборс, коён, жылан, жылкы, жылкыдан кийин маймыл, тоок, тооктан кийин ит, доңуз. Бир жерде калып кетти бирөөсү. Башында калып кетти бирөө. Уй калып кетти. Эми айтабыз баштан. Чычкан, уй, жолборс, коён, балык, жылан, жылкы, чыт келди. Маймыл,
тоок, ит, томус. Жылкыдан кийин бир калып кетти. Жылкыдан кийин маймыл? Жок, бир калып кетти. Жылкы менен маймылдын ортосунда. 91-лер калып кетти. Азыр экрандан көрүп аябай капа болсо керек экен, сен бизди билип кетсин деп. Маймыл менен жылкынын ортосунда бир калып кетти. Кичинерээк. Жылкы менен маймылдын ортосунда калып кетти бирөө. Кичинерээк. Кичинерээк монча. Сунча болот. Жылкы менен маймылдын ортосунда бирөө калып кетти. Мунча дуртом го? Не болуш? Баштангасын кача айтып. Мунча дуртом го? Ну, мунча, сунча. Сунча. Сунча болот да. Бир кап мунча болот. 50 килограмм чоң. 30. 2001-лер жылан, 2002-лер. Крокодил десеңиз. Жок. Жылкыга чейин келдик негизи. Жылкы 90 жылкылар. 91-лер не болот? Себеп 92-лер маймыл болот. 91-лер не? Тоқсан бирлер, бирок алып кетти. Жылкы маймыл тууралуу болду 92-лер. Маймылдан кийин эмне дедик? Маймылдардан кийин тоок. Тоок 93-төр. Ит 94-төр да ит. 95-лер доңуз. Быйыл 95 доңуздардын мүчөл жылы 24-тө чыкты. 91-лер кайка барышат, эмне кылышат? Жаныбарлар эмнеден чыгып кетишеби, эмне кылышат? 91-лер. Жылкы. Нагызда курсташыңар го, жардам беребү? Билбейм, тааныбайм. 91-лер калып кетти, капа болуп атат, капа болуп атат. Жылкы маймыл экөөнүн ортосунда бир жаныбар калып кетти. Айтам го мынча эле деп. Мынча. Басып жүрөт төрт. Жылкы? Мынча. Билбейм. Коюнча бирөө калды го. Бардыгын таптык. Бир гана 91-чи жылкылар калды эсеби менен келгенде. 2003-төр болуп атат да ошондочу. 2003-төр билбейсиз да сиз э? 2001-лер жылан, андан кийин жылкы. Бирөөсү кайсы эле? Бир жаныбар калып кетти да. Хотя баштангасын айтып койсоңуз, кичине подсказка кылып. Айттым го мынча эле. Жок, баштангасын айтып койсоңуз. Буттап жүрөт. Жаныбар. Мунча. Мунча экенин билдим да. Мунча торпук болбойт да. Анык. Мунчалык. Кой. Ошондо? Кой. Таптык. Эми эсептеп берип койла. Бир сыйра эсептеп берип койлу башта. Чычкан. Чычкан, уй, жолборс, коен, балык, жылан, жылкы, кой, кой, маймыл, ит, тоок, ит, доңуз. Тоок, ит, доңуз. Мына ушундай биздин кыргызча жыл сүрүү болбосо 12 мүчөл жылдардын баарын так атап берген кыздын аты Клара. Клара. Ал. Таппасаң сыйпалап кал. Жакшы тилек айтып кой Клара. Эмне кылабыз кыргызстандыктарга? Жалпы эле кыргызстандыктарга каалоорум тынчтык каалайм биринчиден, анан ден соолук, баарыбыз жакшы ынтымакта бирге болуп Кыргызстанды өнүктүрөлү. Койлорго эмне каалайсың? Койлордун саны көбөйсүн. Ошо. Рахмат жан. Рахмат сиздерге. Бар болгула койлор. Мен бүгүнкү көрсөтүүдөгү эң татаал суроону таба турган адам ээсин таптым. Агай, мындай суроо болуп атат. Кадимки эле эстеликтер жана Атжан Манас атабыздын эстелиги жана башка баатырлардын эстелигиндеги бир өзгөчөлүктөн ошол эстеликтеги турган баатырдын согуш талаасында курбан болгонбу, же өз ажалы менен курбан болгонбу, же жарадар болгонбу? Ушул нерсени билсе болот да, эстеликтин бир нерсесинен, эмнесинен?
Өзі негізде ұшыл Грецияда, бұға шейінгі Афиналарда тағырағы ұшыл соғышқа барып, қоқысшы соғышты адамдар, джокерлер. Ұшыл қача тұрған болса, бұл көбірек найзалар атқа олау, джокер олау, бұл көбірек негізінен джокердің артына сайылғанда. Егер артына сайылғанда, бұл ұшыл соғыштан қашты, соғыштан мұндай өз ажалы емес, мұндай тағыра қорқақтық қылдық деген белгіменен алардай ал джокерге мына эстер тұрғызылған емес. Егер де аға эстер қашан тұрғызылған, оша алдынан жарақат алып, тағырағы мындай алды жағынан жақсы жарақат алса, алдынан батырды, ошон үшін ғана эстерлік тұрғызылған. Қысқа нұсқа мен жоғым шындай. Жоқ, аттың бір нәрсесінен өзгөчөлігінен білінеткен де? Аттың, батырдың емес. Аттың бұл жаңағы ошол эстелік құрған скульптурлардың өзінің жазылған законы, бірақ білінеткен. Аттың ле бір мүчесінің бір нәрсесінен ғана білінеткен. Еме, бұл жерде ат бойынша біз азыр біраз шашылып, азыма қонақта келе жатты, ошол үшін біраз келіп қалышты ұқсайды. Ошол үшін мен негіз эстелік бойынша деп ойлаймын да, түсініппін да, негіз эстелік бойынша деп. Аттың мен жардам берейін мақұл. Мынау алдыңғы бұтынан. Түсіндім. Ошолға еме алдыңғы бұты болса, же болса түйінде бізде қырғыз тілі өзде аттың қандай десек азыр. Аттың біраз шашылыш болған үшін ішіне мындай азыр Сұрамез болды келіп алдың арда, кеңгір уақыт болған арда. Манас атауыздың атының тұрған естелігін білесі де? Ауа, е, Манас атау ақылы атының менген көптігінен батырлар ұсып бар. Анан, сөзсе ма алды, алды жағына қара өлі ат тұяғы бейік болыз болса? Бір тұяғы бейік болсын. Тұяғы шындай айырмасы бар кенде негізі? Жоқ, негізі тұяқтар алды тарағы көтеріңкі болса, ошол көтеріңкі болғанын қолдай мен ойын. Рахмат, рахмат. Жақындашты бір апталық жауап емес бірсе. Таос, ағайға рахмат. Шыңызға келік. Мен негізі батыр жөнінде ошол маалыматты алдық, бірақ көбі біліп қойған жақсы. Грецияда башқаларда дүние өзінің ошында болған да. Қойған емес, қашқындарға. Қашқындарға қойылған емес, батырларға шындығында қойылған, анан алар үшін естеліктер болған. Біз негізі белгілері де, біз ат жөнінде осы анында кеңір оқшуыз керек, мен ошол алдыңғы бұттың көтеріп тұрса, бұл жеңіштің белгісіден белгі болса керек. Негізі жоғын өзім айтып қойын, жалпы телегөршілерге қызық болса керек. Егер де ошол батырдың мінген аты екі бұттың көтеріп тұрған болса, демек джокер соғыш таласында құрбан болған, ал емен бір іле бұттың көтеріп тұрған болса, бұл соғыш таласында жарадар болды дегені. Егер жалпы төрт тұяқтың жерде тұрған болса, демек өз ажалыменен құрбан болған батыр деген белгіні түшіндір өткен, бұл скульпторлардың ошол естелік жасаған адамдардың кесіптің жазылбаған закон екен. Негізі тұралағыны болып тұра, еңгіні болғанда айтып тұра болып тұра. Рахмат ағай. 100% тұра тауып қойсақ та келелер тұра мен санчан үшін қата айтышығыз керек. Рахмат жаң. Егелек. Рахмат жаң. Қандайсыңар? Жақсы, рахмат. Атыңар кім? Ханзада бегім. Биби Зухра. Биби Зухра. Кім қойған атты? Атам қойған. Биби Зухра кім кім болсын негізі? Аялып қатын? Емнен түсіндіріп? Кітептен қойған да? Кітептен, ә? Білмеймін оны. Білмейсіз бірақ? Емнен түсіндіріп? Сіз нақтыңыз кім қойған? Тайынам қойған. Негізі бол басқарушы деген Ханзада бегім. Ханзада бегім, ә? Ова. Тайынаңыз қойған? Ова. Бір сұрағын таңдаңыз. Бірақ достарыңыз қысқартты, не дейді сізге? Ханзу дейді. Өлімде кейде атты қысқалай қойса, ұзын қойса деп, бір жақындарын қысқартып айтып алған шатақта. Ал жерде 6 дана саат бар. Емне үшін 6 дана саат жана қайсыл жерде? 6 дана саат. 6 саат. Сіздер оқыған жерде үйде бір үйле саат бар. Қой болса ашып кетсе 2 саат болады. Ал жерде 6 саат болады екен. Бұлар қайсыл жерде? Жана емне жұмыс атқарсыз? Мемлекетте екен. Жоқ, білмеді, пландық. Алып сап той ол, гимне ол. Сауықтау деймі. Ола. Жақындашты. Еме де іш күні. Жоқ. Алты сап болшы мүмкін. Жоқ, алты сап бар кен, қарым кірейтін, сап бар кен. Не, башқа үлкөді өзі? Жоқ, қырғысын өлі. Бізде ле бар нәрсе? Мечеттерде өй? Емне болшы мүмкін еме? Сауықта намаз уақыттар еме көрсеткен. Ошында? Бағымдат, бешім, асыр, шам, құптан, ананге тахат. Жоқ. Витер намаз ба? Алтыншы саат? Алтыншы саат. Ошоқ шоғын, қысқа емді ба? Алтыншы саат қандай саат? Ал, уже.
6 саат. Саат 12? Жок, 6 саат. Кандай саат? 5-5 убакыт намаз кылдым. Билди? 6 саат. Ошо кол саат. Жок, ошо мечитте турган эле. Мечитте турган. 5 саат. 5 убакыт намаздын саатын көрсөтүп турат да? Бир ачты. 6 саат кайсы саат? Рамазан айындагы ла. Жок. 6 саат. 6 саат. 5-10 таптыңар, 5 убакыт намаздык убактысын көрсөтүп турат. Ал сааттар негизи жылбайт, кол менен эле бурап барат. Ошол убакытты көрсөтүп кирип келаткан адамдар, мисалы намаздын убактысы мынча минута, мынча саатка жылтыр деп көрүп кирип чыгышат. 6 саат кайсы саат? 6 саат. 5-10 таптыңар. Кол саатпы? Жок, кол саат эмес. Кол саат жок мечитте. Ал чыныгы саат. Эмеде, ооба, ошол общий сааттар да. 6 саат ошол жөн эле саат экен, ошол жалпы чындап эле убакытты көрсөткөн. 5-5 убакыт намаздык болот экен. Бисмилла. Жакшы тилек айтып калсың. Ошол кыргыз элибизде тынчтык болсун. Окууларыбыз, баардык студенттерге ийгилик каалайбыз. Сиздердин да каналыңыздарга, сиздердин да шоуңуздарга ийгилик каалайбыз. Дагы да ушундай билим деңгээлин жогорулата турган көбүрөөк суроолорду ойлоп табыңыздар. Ханзада бегимдин атын толук айтып жүрүңүздөр. Шинтай, рахмат. Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Бисмилла, атыңыз ким болот? Атыңыз? Атым Бурулкан. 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 Кесибиңиз? Педагог. Педагог, мугалим. Бир суроону тандаңыз, Бурулкан. Ошондо катарынан кыздар көппү үй бүлөдө? Ооба. Сиз канчанчы кыз? Үчүнчү. Үчүнчү кыз, э? Бурулганбы андан кийин төртүнчүсү? Же төртүнчүсү деле кызбы? Төртүнчүсү деле кыз. Бешинчиси? Бешинчиси деле кыз. Алтынчысычы? Суроо оңой эле экен. Сиз тилчисизби? Кыргыз тилчисизби? Англис тилинен окуйсузбу? Англис тилинен. Англис тилинен. Суроо мындай экен, караң, орусча сөздөр барго. Почти что, меню, жана таксилерде жазып коет го, посадка 25 сом деп, билесизби? Таксилер барго, посадка 25 сом, посадка 35 сом депчи. Эми ушул суроо, ушул сөздөрдүн кыргызчасы кандай болот деген суроо экен. Дайыма эле айтып жүрөсүз го, почти туп калды деген, билесизби? Колдонуп эле жүрөсүз да. Ушул сөздүн кыргызчасы кандай болот деген суроо экен. Почти что. Почти что. Колдонуп эле жүрөсүз да, туурабы? Жашоодо. Ооба. Эми кыргызчасы кандай болот деген суроо? Почти что. Почти что. Почти что. Почти что. Мындай. Кандай мындайча деген болсо керек. Кыргызчасы бар экен негизичи. Почти что. Почти что. Почти что. Маанисин түшүнүп атасыз, колдонуп эле жүрөсүз. Ооба. Бирок кыргызчасын билбейт экенбиз. Почти что. Мынайсы. Почти что. Почти что. Почти что. Почти что туп калдык дейт го, билесиз. Ооба. Ошентип деген болсо керек. Почти что. Почти что. Ошойдон катыдык а. Почти что мен. Менюнун кыргызчасы. Тамак, ресторандар дайыма болот. Ошол меню бер дейбиз, бирок кыргызчасын айтпайбыз да негизи. Көргөзмө. Меню. Тамактардын немеси болсо керек. Тамактардын немеси да? Эмнеси? Жийетиниси. Общий чогулган. Общий а? Менюнун кыргызчасы. Меню. Эмне эле? Билип турам, бирок айта албай атам. Тилиңиздин учунда турат. Ооба. Тилиңизди чыгарыңыз, досуңуз карасын. Окуй түшү. Меню. Меню. Мен. Мындай иштей жакын атпайсыңбы? Айттым эми дайыма эле колдон жүргөн нерсе да, меню. Меню, меню берип коесуң десиздерде туру. Бир жерге чай ичкенге кирсеңер э, меню берелиби дейт, жосуш жерде турган болот э. Меню деп жазып коет чоң кылып. Бирок кыргызча жазуу аз да. Меню. Билип турам, бирок түшүндүрө албай атам да. Түшүндүрө албай атабыз. Рахмат кыздар. Деке деп болгулачы телекөрчүлөргө. Жакшы бир.
эле айтпасыз да? Улантуу кыргыздар кыргызчаны үйрөнгүлөр эле. Айтпай эле коеюнчу. Ошол. Сиз айтпаңчы. Чоң кыргызстандыктардын баарына салам. Мен көрүп жаткан өзгөндөгү апама салам айтам. Кыргызстандыктар баары аман болсун. Кыргызстанда жашагандан кийин кыргызча сүйлөгүлө. Үйрөнгүлө. Саламатсыңарбы? Токтоп койгулачы суранчы. Атыңыз ким бул? Мен просто билбейм да өзбекче. Сизчи? Менде дагы бирдей. Менде дагы бирдей. Билесиңби сен? Ассалам алейкум. Атың ким? Рустам. Рустам. Сен кайсыл кесипте окуйсуң? Английский. Английский. Суроо мен орусчаларын айтам, сен кыргызчасын табышың керек. Кадимки эле колдонуп жүргөн сөздөр почти что деген сөздүн кыргызчасы кандай болот? Почти что? Дайыма эле колдонуп жүрөсүң да туура. Почти что бүтүп калдым дейсиң да. Мынтип айтасың да. Почти что. Почти что жетейин деп калдым дейсиң да туурабы? Жашоодо колдонуп жүрөсүң да. Ооба. Чоң кыргызчасы. Эми жетейин деп эми ошого жетейин деп калдым дегени эле. Меню деген сөздүн кыргызчасы. Меню деген. Меню? Э? Бул журнал эме да? Тизме? Тизмеси эми мисалы үчүн официант кафеде ошонун тизмеси болот тамактардын тизмеси болот ошо меню дейт кыскача кыргызча айтылышы тизмек да эмне тизмек тамак тизмек ар кандай болот аш тизмек болот экен могу почти штону таппай элеби почти что таап алчы мен сага кутучасы жок эле акча берейинчи почти что почти штону тапчы сен почти что он тапсаң мен сага почти что акча берем почти эми кыргызча эми билип турам просто айта албай атам да салкам дейт а почти что почти что почти что билип турам просто айта албай атам да кандай сөзге там бирок айта албай атам жакшы сөз айткан анда телекөрчүлөр телевизиондорду карап койсоң а деп коем кашташып койчу телекөрчүлөр жакшы кыргызстандыктарга жакшы тилек айткан кыргызстандыктарга баардыгынын иштерине ийгилик ден соолуктары чың болсун ар дайым ден соолукта болсун ушул эң татаал тил негизи кыргыз тил э ооба баардык тилдерден э биринчи өз тилди окуш керек катырыш керек андан кийин орус тилди англис тилди үйрөнүш керек э ооба рахмат тил окуңуздар канча тил билсең ошончо дил билесиң дейт көрүшкөнчө бизди көрсөң качпагын албайбыз го жакалап акылың жетсе эгер табып алсаң тапала тапала